Качан буларды үйлүү жайлуу кылат экен деп. Балам дагы оңоруп, дарт тартпады. Балаңыз канчанчы балаңыз эле? Балам үчүнчү балам болчу, эгиздин шериги болчу. 43кө чыкты укасы, шериги кичинесинде чарчап калган болчу. Ушу балдарым эсен болсо болду. Эми эмне кылайын эми, кудайга керек экен, алды. Өзүмдүн жетите балдарым бар эле, жетөөнүн бирөө ушу Камиза. Эми ушулардын балдары эсен болсо. Рахмат, ушу үйдү курган балдарга дагы рахмат. Буга чейин бир тууган кайнагамдын үйүндө жашаганбыз. Күйөөм ооругандан баштап эле ошол жерде жүргөнбүз. Күйөөм өтүп кеткенине 4 жыл болду. Биз продуктадан, мындай жактардан кыйналган эмеспиз, үйдөн гана көп кыйналчубуз. Бир туугандарым, кайын журттарым анан эме колдоп, көмөктөп, ошону менен жашап жүргөнмүн. Эми кудайга шүгүр, ушул үй ушу 20 жылдыктардын эмеси менен бүттү. Ошо бизге эң керектүү муктаж ошо үй, муктаж болчук биз үйгө. Калганы кудайга шүгүр эле, кудайым берип атат. Биз ушул кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу Биринчи Май айылында, № 14 Биринчи Май мектебинде үч класс бүткөнбүз: А класс, Б класс, В класс. Үч класстан бириккенде 46 бала бүткөнбүз баарыбыз. Анан кийин ушул 46 бала башыбызды бириктирип, 2020-жылы мектепти, 2020-жылы 20 жылдык кылабыз деп, шаң шөкөттөн токтотойлу деп, анан азыркы күндө мына былтыр ушул үйдүн пайдубалын тургузганбыз. Ушу пайдубалын дагы мына бүгүнкү күндө ачуу аземин өткөзүп атабыз. Ал эми каражатка келсек, биз ар бир бала мүмкүнчүлүгүнө карап берди, мүмкүнчүлүгүнө карап берди ар бир бала. Бир балабыз фундаментин берди, бир балабыз башка нерсесин, айнегин салып берди. Калгандарыбыз топтолуп, ушул үйгө биздин агабыз өтүп кеткен, айылдык бир тургунубуз, ошонун беш баласы калган. Ошо беш баласына ушул үйдү белек кылып отурабыз. Мен ойлойм, ушул айылдын бизден кийинки поколениялар ушундай иш чараларды, ушундай үйдү, жолду, таза сууну айылга жардам берип киргизип жатышат да. Ошол себептен биз дагы ушул нерсеге токтолуп, мына бүгүнкү күндө жеңебизге, беш уулуна ушул үйдү белек кылып отурабыз.